Келгиле. Нурбек Тайлақов Ош облысынан 2006 жылдан бери Баткенде аскер кызматында жүрөт. Бул жылдар аралыгында көчүп конуп, ар кандай шартта жашаганын белгилеп, акыркы жылдары аскер кызматкерлер үчүн шарты бир топ жакшырганын айтат. Ууга келип, мына ул мамлекет тараптан көңүл бурулуп, şu çek arasılarga hem çakşı zaman bap şu çek arası dostun salıp ergen bağırdık şartları var. Hiç kanday muhtaçlık yok. Murun kuday kıyınçılık çaşı yok. Өткөнжылык кыргыз армиясы үчүн өзгөрүүлөр орун алды. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткенде өткөн көчмө жыйында билдирди. Алгачкы жолу мамлекет тарабынан аскердик техникалар, авиациялык техникалар, курал-жарактар сатып алынып, оңдоо иштери колго алынды. Армияны күчөтүүгө кадамдар ташталганын жана Баткенде аскер кызматын өтөөнүн бир айы эки айга эсептелерин билдирди. Баткенде кызмат кылган аскер кызматчыларынын кызмат өтөгөн убактысы жеңилдетилип саналып, bir ay kızmatı, iki ay sana boyunca seçim kabulandı. Daha bir top özgörüleri oldu. Aytarım, soç sarmakta tribalist bolup, bölünüp, kırılbay, çınığı patriotluluklarda güç aldıru, üçün askerge canı çakırılgandardın, prizif dağılardın, bardığın uşu Batkenge jönötü gerek de ben esepte. Çegara, jakınğı, aymaktarga özgöçö Bişkek'in tegeregindegi, balıkçı dağı, bölüktördü akırındık menen kotoru gerek de ben oylayım. Ошол эле учурда аскердик окуу жайларды да Баткенде бирөө экөө болушу керек. Баткенде аскердик кызмат өтөөнүн бир айы эки айга эсептелиниши коомчулук тарабынан жакшы пикирлерди калтырууда. Армияга, ушул солдаттарга, границадагыларга ушул бир ай эки айга жүрөт дегени эң жакшы маселе. Ушул маселени көтөргөнү дүгү дагы жакшы. Бирок эми ушуну до конца өздөрү ишке ашырып ушул нерсени колдоп берсе биздин Баткен элине жакшы болот. Границалар жакшы такталып эми болуп калат. Баткен облусу түзүлгөн 1999 жылдан бери биринчи жолу министрлер кабинетинин толук курамынын көчмө жыйыны ушул жылдын 22 февралында өттү. Облустун инфраструктурасы, социалдык экономикалык жана инвестициялык өнүгүүсү, жазгы талаа иштерине даярдыктар каралды. Өткөн жылы Баткен облусун өнүктүрүүгө 1 миллиард 272 миллион сом бөлүнгөн. Көчмө жыйында Баткенге берилген өзгөчө макам жана облусту өнүктүрүү программасынын негизинде аткарыла турган иш пландар кеңири талкууланды. Айжан Кубатбек кызы Медер Айдаралиулу, 65 жаңылыктары.